дагы кайталайын, Расул Азбекович. Ошол долбооруңуз, ошол коррупциялык схемада, ошол жерде бүт жегендер отурасыңар. Мен ачык эле айтайын, 800 000 долларга ошонун ордуна бир аппаратураны алып берсек болбойбу бир университетке. Жөн эле мындай контролдосо болот да, мына финансы министрлиги бар, караса. Азыр мынакей сиздер айттасыздар, университеттин өзүнө бөлүп беребиз, өздөрү карайт, өздөрү төлөйт деп туруп. Почему ошол акчаны кайра өздөрүнө берип туруп эле өздөрүн мониторинг этсе болбойт? Мына 5 жыл деп атасыздар бул долбоордун ишке ашышына. Эмне себептен анчалык узак мөөнөт коюп атасыздар? Же ошончо жылда бөлүп береби акчаны 25 миллион? Рахмат, Индира Калыбековна. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, урматтуу бүгүнкү жыйын катышуучулары. Мынакей чындыгында бул кредиттин аркасында көптөгөн бир жакшы иштер ишке ашкан турат экен. Анан сиз, Расул Азбекович, өзүңүздүн баяндамаңызда айтып кеттиңиз, өкмөт бул кредиттин жоопкерчилигин мойнуна албайт деп. Туурабы? Ар бир меме окуу жай өзү түздөн-түз жооп берет да, туурабы? Ошондой? Жок, бул жерде акчаны каражаты баары бир эле стандарттуу түрдө өкмөт аркылуу келет. Субсидия менен ал университеттерге берилет. Баягы пайызы анын баарын өкмөт өзүнүн бюджеттин эсебинен чыгарып берип төлөбөйт деген мааниде айтып атканым да. 19,7 миллион долларды аны ушул биз атайын келишим менен университеттерге беребиз. Университеттер ошол атайын каражаттардын эсебинен кайтарып беришет да. Мынакей сиз 25 миллиондун 17,9 миллиону гана университеттердин өздөрүнө кетип атат да. Калган жактары бул жеринде жүрөт, ошол мониторинг жүргүзүү үчүн 0,8 миллион деп жазып турасыздар. Биздин кредиттер ушинтип эле кээде максатсыз кетип калат да. Мониторинг жүргүзүү үчүн деп мынакей жөн эле бирөөгө айлыкты төлөйсүздөр. Жөн эле да, бул это уже менин кесиптештерим айткандай, ушул жерден уже баштап атабыз биз кайра келген акчаны урдоону. Биз ошонун баарын эле карап туруп, биздин ошол мониторинг жүргүзгөнгө биздин министрликтер бар да атайын. Ошолор караса болбойбу? Сөзсүз ошол акчадан кичине алып калыш керекпи? Жооп берсем болобу? Айбек Тураталиевич, биз бул жерде 4 компонент жөнүндө сүйлөп атабыз. Анын 0,8% 4-чү компонент бул ушул долбоорду башкаруу деп атабыз. Долбоор 5 жыл болот. Анан долбоордун буга чейин дагы биз Дүйнөлүк банк менен иштеп жатабыз. Анын атайын долбоорлорду аткаруу бөлүмү бар. Ал жерде сөзсүз түрдө долбоордун ичинде дизайнга кире турган болсок, мониторинг бар. Анын сатып алууларды уюштурушу керек, мисалы. Сатып алуулар бул көзүңүз көргөндөй 20 миллион доллардын алкагында. Анын бардыгы мына бул жерде биз 27 ноябрда атайын келишим сүйлөшүп келишимге кол койгондо анын баарын тактап аныктаганбыз. Мисалы коррупциялык маселелер болуп калбас үчүн Дүйнөлүк банктын өзүнүн стандарттары менен барышыбыз керек. Бул жерде жаңы стандарттарын киргизишкен алар дагы 21-жылдан бери. Башкача айтканда, долбоорду администрация кылыш үчүн сөзсүз түрдө кандайдыр бир каражаттар керек болот да. Бул минималдык. Айбек Тураталиевич, буга чейин дагы сиздер айтып, көп депутаттардын анын ичинде сиздин дагы ушундай консультацияга кетип калат экен, ушундай жөн эле чыгашалар болуп калат экен деген нерсени сөзсүз түрдө укканбыз. Биз бул минималдык түрдө жасаганбыз да. Эгерде маалымат кеңирээк керек болсо, биз мониторингке кайсыл максатта кетет, кимге канча кетет, аны жазуу түрүндө берсек болот. Мен айткым келгени, Айбек Тураталиевич, биз ашыкча чыгымды эч жерден кылбаганга аракет жасадык. Эң минималдык бааларды берип атабыз. Руслан Сатылганович, сиздин оюңуз кандай ушул боюнча? Саламатсызбы, урматтуу депутаттар. Урматтуу Айбек Тураталиевич, өзүңүз билгендей, азыр буга чейин ректорлор өздөрү айтышты. Чындыгында биз жаңы заман менен жүрүш керекпиз. Технологияларды өнүктүрүш керекпиз. Буга чейин айтылгандай, кээ бир депутаттар баягы албасак эмне болот? Албасак ошондой эле жашай бересиз, урматтуу депутаттар. Өнүгүш керекпиз. Биз Америка алыш албаш боюнча айтканым жок, алганды колдоймун. Себеби сөзсүз бул жердеги долбоордун баарын ишке ашырыш үчүн каражат керек. Мен азыркы жанакыларын айтып атам. Ошо 0,8 миллион деген бул 800 000 долларды кайра эле улуттук Дүйнөлүк банк өзүнүн каражатына кол алдында иштегендерге бөлүп алат да, туурабы?
Ал биздин кызматкерлер, Айбек Тураталиевич, анткени министрликтин алдында ошол отдел реализации проектов деп бар, Дүйнөлүк банктын азыр учурдагы 560 балдар бакчасын Кудайым буюрса 2 жылда киргизебиз деген долбоор бар. Ошол жаңы адамдар бул жерге алып келинбейт. Ошол эле долбоордо иштегендерге пайыздык гана кошулуп берип, бул долбоорду камсыз кылышат да. Дагы кайталайын, Расул Азбекович. Ошол долбооруңуз, ошол коррупциялык схемада, ошол жерде бүт жегендер отурасыңар. Мен ачык эле айтайын, 800 000 долларга ошонун ордуна бир аппаратураны алып берсек болбойбу бир университетке? Жөн эле мындай контролдосо болот да, мына финансы министрлиги бар, караса. Азыр мынакей сиздер айтасыздар, университеттин өзүнө бөлүп беребиз, өздөрү карайт, өздөрү төлөйт деп туруп. Почему ошол акчаны кайра өздөрүнө берип туруп эле өздөрүн монитор этсе болбойт? Мына 5 жыл деп атасыздар бул долбоордун ишке ашышына. Эмне себептен анчалык узак мөөнөт коюп атасыздар? Же ошончо жылда бөлүп береби акчаны 25 миллионду? Акчанын мөөнөтүн бул эми негизи биз аныктаганбыз. Анткени каражатты бөлүп алыш керек биринчиден. Экинчиден бул жанагы жабдууларды эле алуу менен чектелбей жатат. Өзүңүз баяндагандай 4 миллион долларды биз инновациялык фондко деп атабыз. Башка университеттерди дагы колдогонго деп атабыз. Ошону мамлекет 4 миллион долларды конкрет түрдө өзүнүн мойнуна алып атат. Башка университеттер дагы өнүксүн деген негизги максат. Анан дагы бир жолу кайталап айткым келет да, диги жерде 5 жылга болгондон кийин ал жерде да кызматкерлер бар да. Мисалы, закупка боюнча, Айбек Тураталиевич, өзүңүз жакшы билесиз, медициналык закупканы алып чыкканда анын Дүйнөлүк банктын өзүнүн стандарттарын алайык. Акчаны сразу бөлдүрсө боло эле? Дүйнөлүк банктан 1 жылдык, 2 жылдык мөөнөт менен же болбойбу? Жок, талабы 5 жылдыкпы? Аны биз эми өзүбүздүн баягы мындай да кээ бир учурда акча 1 жылда өздөштүрүлбөй калат, Айбек Тураталиевич. Эми аны билесиз го, долбоорлордо мисалы, анан бул биринчиден, экинчиден акча каражаты ошол эле ОРП каржы министрлигинин алдында толук кандуу отчет берип турабыз. Биз ар бир квартал сайын беребиз, жыл сайын беребиз. Жаман өнөкөт бар, билесизби? Ким сизге гарантия берет 5 жыл ушул жерде зам болуп отурат деп? Ким кайсы ректорго гарантия берет 5 жыл ректор болуп отурат деп? Бүгүн башталган иш, эртең жаңы келген адам, вот бул жерин тура эмес кылып коюптур деп, канчалаган жумуштар ортодо калып кетти. Канча проекттер акырына чыкпады. Толатпайбы андайлар? Эртең бул дагы ошентип калып кетсе эмне болот? Вот мына бул ректор бул маселени тура эмес койгон. 5 жылдан кийин бүгүнкү талапка ылайыктуу нерселер өзгөрүп кетиши мүмкүн. 5 жылдан кийин башка орчундуу маселе чыгып калышы мүмкүн. Ошону бул тура эмес кылган деп эртең дагы 1-2 ректорду каматып бербейбизби? Эми андай кепилдикти эч ким бербейт, чынын айтканда. Ошон үчүн биз институционалдык өнүгүү жөнүндө сөз кылабыз да. Мына бул жерде артта учурунда зам министр болуп долбоорду баштаган кесиптештерибиз олтурат. Бул киши баштаган жумушту мына биз быйыл бүтүрүп атабыз 24-жылы. Анткени эми баары бир мамлекеттик институт бар, мамлекеттик министрлик бар. Ал жумуш ырааттуулук менен алдын көздөй кете бериш керек да. Экинчиси, ректорлордун жоопкерчилиги жөнүндө айттыңыз. Бул жерде алар өздөрүнүн камкорчулар кеңешинин чечимин алып чыгыш керек. Окумуштуулар кеңешинин чечимдери менен бул долбоорду кайра кайтарып берүү боюнча шарттарды, келишимди өздөрү толук кандуу көзөмөлгө алуу боюнча шарттарды аткарыш керек. Ошондо Расул Азбекович, кечиресиз, дагы бир тактоо иретинде. Бул долбоордун акыркы старты 5 жылдан кийин жыйынтыкталып, бүгүнкү айтылып жаткан медициналык академиянын сонун генетиканы апеллят эте турган лаборатория курабыз деп атат да. Бул бүгүнкү күндүн эң мындай талабы да. Себеби бизде канчалаган кырсыктар болду. Мына ошол эле учак кулаганда, Баткен окуяларында канчасын биз ДНКларын апеллят эте албай, бир балабыз канча жүрдү. Бүгүн деле мынакей андан сырткары деле бүгүнкү соттук экспертизада да жок да аппаратурачы. Анын ардынан канчалаган күнөөсү жоктор отурган фактылар бар да. Себеби бизде бир гана азыр группа крови менен апеллят этип коет. Вот ошол жерде каның совпадать эттир, значит сен кылмыш жасагансың деп. Биз канча адам тагдырын сындырып атабыз. Ушул аппаратуранын керек экен, ушун 5 жылга созбостон эле батырап койсок жакшы болмок да. Мен ошону эле айтайын деп атам. 5 жылды күтүп отурбай, эгер ала турган болсо, бар жоо даяр болсо, мен ойлойм, медакадемиянын азыр зданиясы деле бар бул лабораторияны курганга. Эгер булар өздөрүнүн
проектилерини бүтүрүп берсе, 1-2 жылдын ичинде ушуну ишке ашырганга мүмкүнчүлүк бар Бара 5 жылды күтпөйбүз. Оборудование боюнча күтпөйбүз. Оборудование боюнча ошол спецификаны такташыбыз керек биринчиден, дагы бир ирет. Андан соң тез эле сатып алууга барабыз. Туура айтасыз. Айбек Тураталиевич, сиз айткандай чындыгында эгерде алар өз убагында өздөштүрсө, же алдын ала өздөштүрсө, Дүйнөлүк банк акча берилет. Анда маселе жок. Рахмат. Рахмат, Айбек Тураталиевич. Кезекте сөз Максат Калкбекович сизге берилет.